Арча медианын журналистин уна сүзүп качып кетти. Гөлбаев менен Матраимовка байланышы бар 50-дөй бажычы кызматтан алынды. Facebook'тагы пикири үчүн 75 жаштагы пенсионерди кармап кайра кое беришти. Берүүдө ушул жана башкалар болот, саламатсызбы? Бишкекте бүгүн болжол менен саат 12:00 чамасында 3 жеке мектепке, номер 61-чи Илим жана Газпром мектептерине бомба коюлгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Октябрь райондук милициясынан билдиришкендей, жерине райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилиги жана тергөө ыкчам тобу барып, мектеп милиция кызматкерлери тарабынан курчоого алынган. Кызматкерлер жана окуучулар эвакуацияланды. Эске салсак, мектептин окуу жайларында жарылуучу заттар тууралуу маалыматтар буга чейин бир нече жолу айтылып, бирок аныкталган эмес. Таш көмүрдө социалдык тармактарга жазган билдирүүсү үчүн 75 жаштагы пенсионер кармалды. Салия Таштанова 327-чи берене бийликти күч менен басып алууга чакырык жасоого айыпталып жатат. Ал Адахан Адумаров кармалгандан кийин Садыр Жапаровко жана Камчыбек Ташиевке кайрылып, өлкөдө кымбатчылык күчөп, акыйкаттык жок болуп жатканын билдирген. Күч органдары ал президентти жана УКМКнын жетекчисин каралады жана элге чакырык жасады деп кылмыш ишин козгогон. Кийинчерээк Таштанова 17 октябрда үй камагына чыкканы маалым болду. Facebook'тагы пикири үчүн камакка алынгандардын маселеси бүгүн жогорку кеңеште дагы көтөрүлдү. Бүтүн Кыргызстан партиясынын депутаты Гүлия Кожокулова партиянын 20'dan ашуун мүчөсү кармалганын билдирип, жогоруда аталган аялдардын ишине байланыштуу башкы прокуратурадан толук маалымат берүүнү өтүндү. Пикирин айткандардын кармалып жатышы боюнча активисттер социалдык түйүндөргө нааразы пикирлерин жазышууда. Ал арада жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаровдун иши сотко өтүп карала баштаганын бүгүн парламентте депутат Гүлия Кожокулова маалымдады. Депутат тергөө аяктап 23 октябрга алгачкы соттук отурум белгиленгенин жана тергөө аяктагандан кийинки 3 күн ичинде башкы прокурор бул боюнча маалымат бериши керек болгондугун айтты. Согласно регламенту, статья 138, пункт 7, там четко прописано, что генеральный прокурор должен в трехдневный срок дать информацию Жогорку Кенеш по окончании следствия. Вы знаете о том, что 2 сентября этого года лидер фракции Бүтүн Кыргызстан Мадумаров был задержан, было проведено расследование. Дело на той неделе буквально ушло в понедельник, уже назначен процесс, сегодня предварительное слушание. Вот. И в течение 3 дней генеральный прокурор должен нам, парламенту, дать полную информацию об окончании данного дела. Кожокулованын бул сунушу тийиштүү колдоо таппай калгандыктан маселе парламенттин бүгүнкү отурумунун күн тартибине киргизилген жок. Буга чейин Мадумаровдун кармалышынын мыйзамдуулугун териштирүү үчүн депутаттык комиссия түзүү тууралуу сунуш дагы жогорку кеңеште колдоо таппай калган. Бийликтин дарегине ачык сын айтып келген Мадумаровду милиция 2 сентябрда кармап кетип, соттун чечими менен УКМКнын абагына 2 айга камакка алынган. Кыргыз-тажик чек арасындагы тилке боюнча 2009 жылы протоколго кол койгон үчүн ага мамлекеттик чыктынчылык деген берене менен айып тагылууда. Да, сейчас предварительное слушание. Сегодня предварительное слушание. На предварительном слушании, как вы все знаете, можно рассматривать только несколько вопросов. В частности, меры пресечения, передача по подсудности, возврат в прокуратуру, исключение недопустимых доказательств, ну и прекращение, допустим, дела. Мы сейчас заявили несколько ходатайств. Пока мы огласили только ходатайство по мере пресечения. Все выступили. И судья ушел в совещательную комнату. Будем смотреть. Арча медианын иликтөөчү журналисти, Next TV телеканалынын кызматкери, Соболум бар долбоорунун автору Сайпедин Султаналиев кырсыктан оор жаракат алды. Учурда ал көптөгөн жаракаттар менен ооруканада жатат. Окуя кечээ 17:30 чамасында Бишкектин Садырбаев мурдагы Баха көчөсүндө болгон. Журналист өзү мотоцикл менен жол кыймылынын бардык эрежелерин сактап жүргөнүн айтты. Бир маалда аны капталынан озуп бара жаткан иномарка жөөлөп кеткен. Натыйжада скутер оодарылып, журналист кулап түшкөн. Кырсыктын күнөөкөрү окуя болгон жерден качып кеткен. Журналистке окуяга күбө болгондор тез жардам жана милиция чакырып жардам көрсөтүшкөн. Сайпедин Султаналиев ооруканага жаткырылды. Анын ак ирээги сынганы жана денесинде оор гематомалар бар деген диагноз коюлду. Экспертизанын жыйынтыгы Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнө өткөрүлүп берилди.
кетти. Кошумчалай кетсек, журналист Айбедин Султаналиев курч иликтөөлөрдүн үстүндө иштеп жаткан. Токмокто карындашын коргоп, адам өлүмүнө айыпталган Сухрав Жумакулов Чүй облустук сотунун чечими менен пробациялык көзөмөлгө эркиндикке чыгарылды. Бул тууралуу 17 октябрдан анын адвокаты Кайсын Абакиров билдирди. Жактоочунун айтымында облустук сот жабыркаган тараптын макулдугун эске алып, Жумакуловду 1 жылдык пробациялык көзөмөл шарты менен сот залынан бошотту. Алдыңдан азгырып чакырдың ай, алдың го жаштыктын жадында лай, ансыңда сыйлогон акым барай, мен сени сүйөм өмүр. Эске салсак, окуя 2022 жылдын 1 июль күнү Токмок шаарына жакын жерде болгон. Анда жаш келин өтүп бараткан машинаны тосуп ага олтурган. Рульдагы 47 жаштагы айдоочу бир аз жүргөндөн кийин эле автоунаасын жол четине токтотуп аялга асыла баштаган. Ал качып чыккандан кийин агасына телефон чалып баарын айтып берген. Бул арада айдоочу келиндин артынан кууп барып, уруп согуп сыртка чыгарууга аракет кылган. Ошол учурда агасы келип калып, карындашын кордоп жаткан кишини газ травматикалык тапанча менен атып жиберген. Ал алган жаратынан улам тез жардам келгенге чейин каза болгон. Аталган факты боюнча адам өлтүрүү беренеси менен иш козголуп, карындашын коргогон 36 жаштагы жаран кармалган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Вебкам студия иштеткен Даниэль Ажиевдин мыйзамсыз иштеринен мамлекетке 500 000 АКШ доллары алынды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалымдалгандай, УКМК вебкам камера студияларынын ишин координациялоочу трансулуттук кылмыштуу топту уюштурган чуулгандуу Даниэль Ажиевке карата кылмыш ишин иликтөөнү улантууда. Жүргүзүлгөн иликтөө иштеринин натыйжасында Ажиев башка өлкөнүн жарандарынын ичинен 300'den aşık web kamera modellerinin operatorları girgen adamlardın toğun jetektegeni anıktalgan. Ajiyevtin mıyzamsız alıngan akşa karajatlarının jügürtüsü ay sayın bol jol menen 300 000 akşı doların tüzgün. Bul iş boyunca toptun 8 aktivdü müçösü kılmış jokerçiliğine tartılıp, alardın 6'su anın içinde Ajiyev özü karmalıp, ekonu izdöö jarıyalangan. УКМК тарабынан Ажиевдин кылмыштуу аракеттеринин натыйжасында ээ болгон активдерин издөө боюнча иш жүргүзүлгөн. Ажиев 500 000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражаттарын анын алдын алуу чарасын өзгөртүп берүү үчүн акы катары тергөөгө сунуштаган. Жыйынтыгында Ажиевдин жубайынан 500 000 АКШ доллары өлчөмүндөгү акча каражат алынып, мыйзамда белгиленген тартипте тергөөнүн алкагында камакка алынган. Ажиевдин Кыргыз Республикасынын бюджетине өз ыктыяры менен каражат кошкондугу тууралуу маалымат чындыкка дал келбейт жана анын жүйөлөрү негизсиз жана коомчулукту адаштырууга гана багытталган. Андан сырткары тергөө тарабынан Ажиевдин кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрү, анын ичинде кымбат баалуу автоунаалар жана батирлер камакка алынган. Эске салсак, Даниэль Ажиев 5 июнда Бириккен Араб Эмиратына чыгып бара жатканда Өзбекстандан кармалган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Камчы Көлбаев жана Бажы кызматынын мурдагы төрагасынын орун басары Райымбек Матраимов менен байланышта болгон 50'ге жакын Бажы кызматкери иштен бошотулганын билдирди. Мекеменин 18 октябрдагы билдирүүсүндө текшерүүнүн жүрүшүндө Бажы кызматынын ведомстволук буйруктарды бузган айрым кызмат адамдары аныкталганы, алар Көлбаев жана Матраимов менен тыгыз байланышта болуп келгени такталганы жазылды. Атайын кызмат жумуштан алынган кызматкерлердин аты жөнүн жана кызмат ордун тактаган жок. УКМК учурда мамлекеттик кызматкерлерди текшерүү жүрүп жатканын билдирди. Кошумчалай кетсек, буга чейин крымтөбөлдөр менен байланышы бар мамлекеттик кызматкерлер жазалана турганы айтылып жаткан болчу. Палестинага гуманитардык жардам жөнөтүү демилгеси бүгүн 18 октябрда Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында көтөрүлдү. Депутат Жалалидин Нурбаев шайлоочуларда кайрылуулар түшүп жатканын айтты. Палестина өлкөсүндөгү жагдайга кичине көңүлүңүздөр буруп кете келип атат. Алмазжан Акынжанович, бизге көп кайрылуулар болуп атат. Ошол өлкөгө кандай жардам берсек болот деп. Менин сунушум ошол тышкы иштер министрлигинде бир эсеп ачылса, ошол элибиздин атынан, баардык Кыргызстан элинин атынан ошол Палестинада кыйналып аткан боордош туугандарыбызга жардам катарында кээ бирөөлөр акчалай жардам беребиз деген ниеттери бар.
ушул кайсы жол менен беришин билбей атат. Ошого Нурланбек Турганбек өзүңүз дагы бир ушул парламенттин атынан дагы биздин атыбыздан анан элдин атынан эгер каалоочулар болсо ушул тышкы иштер министрлигинде шот ачылса акча каражатына ошол акчаны которуп койсок. Нурбаевди депутаттар Жанбек Кыдыкбаев жана Айбек Осмоновтор колдоп, гуманитардык коридор түзүүгө көмөктөшүү, дары-дармек жөнөтүү, депутаттардын бир күндүк айлык маянасын чогултуп жөнөтүү тууралуу сунуштарды айтышты. Төрага Нурланбек Шакиев Палестинадагы бордошторубузга гуманитардык жардам беришибиз керек деп, депутаттардын демилгесин толук колдой турганын билдирди. Палестина боюнча абдан жакшы өз мезгилинде биздин депутат коллегаларыбыз жакшы маселе көтөрдүңүздөр. Биз туура деп эсептейбиз. Анткени дегенде ал жерде адам өмүрү кыйрылып атат, согуш болуп атат. Биз кыргыз өлкөсү согушту каалабаган, тынчтыкты сүйгөн элбиз. Андыктан сөзсүз түрдө ошол согуштун токтошун бардык маселелер дипломатиялык жана сүйлөшүүлөрдүн негизинде чечилишин биз да талап кылабыз. Адам өмүрү бул баарынан кымбат. Андыктан биз мусулман дүйнөсү, ислам өлкөсү биз эч качан буга кайдыгер карабашыбыз керек, сөз түрдө Палестинадагы боордошторубузга гуманитардык жардамды беришибиз керек. Мен толук колдойм. 7 октябрда Хамас тобу Израилге чек арадан өтүп барып кол салганда өлгөн израилдиктер 1300'дөн ашты. Буга жооп катары израилдик аскерлер Газа секторуна чабуул баштаган. Ал жакта Палестин тараптын маалыматы боюнча каза болгондор 3000'ге жетти. Кыргызстан жакынкы чыгыштагы бул кырдаал боюнча позициясын расмий түрдө билдире элек. Аларда президент Садыр Жапаров президенттик администрациянын жаңы имаратын Ынтымак Манас Ордо деп атоону сунуштаганын соц тармактагы баракчасына жазды. Буга чейин президент жаңы имараттын курулушу аяктап калганын айтып, ага ат сунуштоону суранган. Өлкө башчы президенттик администрациянын имаратына эл тарабынан 108 вариант сунушталганын айтып, аларды дагы тизмектеген. Президенттик администрациянын жаңы имаратынын курулушу 2022 жылы башталган. Алгач 16 гектар жер курулуш пайдачык компанияга берилери айтылган. Бирок кийинчерээк жаңы ак үйдү куруп жаткан Inshot Building компаниясы Бишкектин борборунан 25.7 гектар алганы белгилүү болду. Ал эми жаңы ак үйдүн аянты алгач 17000 чарчы деп айтылып, кийин 39000 чарчы метрге чейин кеңейтилген. Бүгүнкү күнгө алынган кабарлардын топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.